Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана мени күзөтүп барган подписчиктер! Көптөн бери видео чыгарган жокмун. Мен деле Кыргызстанга кетип калгам, Россиядан такси жумушун таштаганмын. Андыктан азыр жумушка кетип баратам, кичине кечигип. Корейский косметикада иштейм, ушундай жумушка кирип алдым. Кудай кааласа, азыр жумушка жеткенде жумуш жөнүндө деле кичине сүйлөп берем. Ошон үчүн каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар. Вот ушундай. Так, жумушту баштадым, мен жумушка келдим. Азыр жумушта мындай бошоп калган коробкаларды, товарларды чыгарып, коробкаларын алып, пустойлорду, почти пустойлорду алып, ошолорду коробкаларын алып барып бир жайга коем. Вот мындай товарлар болот, мындай косметика, тонерлер. Ушуларды азыр чыгарып, ылдыйындагы коробканын үстүнө коюп коем. Ошондой көрүнүш болот. Ушуну алып туруп, мындай кылып, Россиядан деле кетип, өзүбүздө иштесе деле болот. Кудай кааласа, жакшы эле болот го дейм баары. Мынакей, ошо Россиядан кетип видео тартпаганыма деле көп болуптур. Ошон үчүн видео тартып, кичине дагы баштайын дедим. Жумуш ушундай болот. Мен жумушту бүтүрүп, азыр үйгө келип, үйдө отурам. Дагы башка канал бар ачкам, ошолорду кылып, кичине зарубежный ютубта кылып көрөйүн деп атам. Вот жумуш сиздерге интересно болсо, канча аласың, жумуш кандай деген суроолор болсо, комментарий жазыңыздар. Кудай кааласа, эми видеолорду секин секин чыгарып баштайм. Көптөн бери видеоролик чыгарган жокмун, ошого көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Аз болсо деле кичине ролик болду. Аз аздан кылып, жакшы кылып чыгарганга аракет кылам. Ошол, каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар.